Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, салату вассаламу аля расулиллах, амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жамаатул муслимин, урматтуу Манас районунун тургундары, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына Турар инибиз акыркы убакыттарда өтө чоң жакшы иштерди кылып атат, соопчулук иштерди кылып атат. Мына диний маселеде дагы биздин жума баяндарыбызды тартып, бекерге, эч кандай бир тыйын албастан, соопчулук үчүн, Алланын ыраазылыгы үчүн ушул жума баяндарын тартып, элдин баардыгына жарыя кылып атат. Андан башка диний иш чараларыбыздын баардыгын ушул Турар инибиз тартып, баардык эл журтубузга жеткиликтүү кылып атат. Андан башка өзү спонсор издеп, ушул айылдардагы мындай бир муктаж үй бүлөлөргө продукт алып берүү жана башка иштерди, сооп иштерин кылууда дагы көптөгөн жакшы иш чараларды өткөрүп атат. Ошондуктан мен өткөндө карап туруп, ушул Турар инибиздин эмгеги өтө көп, бирок колунда бир аз жука болгондугуна байланыштуу анча мынча телефон ала албай атканын көрүп отуруп, бул кишиден өзү мага сураныч болгон эмес, мен өзүм имамдарга ушул айтта бир Турар инибизге бир айттык кылып коелу, урматтуу имамдар, жардам бериңиздер деп имамдарга кайрылуу кылдым эле. Кээ бир айылдарда 400 сомдон, кээ бирөөлөрү 500 сомдон, кээ бирөөлөрү 1000 сомдон, 2000, 3000ден бергендер болду, 4000ден берген бир мечит болду. Ошо менен баардыгы болуп, Манас районунун айылдарынан жалпы 31 200 сом акчаны биз топтоп, Турар инибиздин колуна өткөрүп бердик. Турар инибиз дагы анча мынча өзүнүн дагы жакшы көргөн жоро жолдоштору, дагы башка мусулман бир туугандарыбыз жардам берген экен, ошону дагы айтып койсун Турар өзүң. Ассалому алейкум, мусулман бир туугандар, баарыңыздардын бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарек болсун. Сиздерге эң биринчиден Аллах ыраазы болсун. Күтүлбөгөн жерден элге жакшы иш кылсаң, күтүлбөгөн жерден берет экен Аллах депчи. Ошо сиздерге Аллах ыраазы болсун. Ушул Манас районундагы имамдарга, молдолорго, сиздер баштап ушул 30 000 чогулткандан кийин, анан мен дагы жакшыраак да бир тааныштарыма, өзүмдүн тааныштарыма кайрылып көрөйүн деп бир сунуш кылдым. Ушундай болуп атат, имамдар мага акча жыйнашыптыр депчи, телефон алып алчы деп. Кандай телефон менен тартып жүргөндөрүн көрүп жүргөнсүздөр. Ары бери эки телефонду кошуп, бир эле кылып, ушул звуктарын келтирип, анан тааныштарыма кайрылгандан кийин колдоо көрсөтүп, ошолорго Аллах ыраазы болсун, сом жыйналып калды, Кудай буйруп. Анан ошого жараша мына жакшы бир телефон алып калдык мынакей. Телефону жакшы, дагы микрофондор. Алдык. Микрофондору. Телефонду мына Samsung S21 Ultra деген, ушуга негизи кызыгып жүрчүмүн жаңы чыкканда. Абдан сонун телефон экен, азыр тарткандарын мага көрсөттү. Алла Таала ушул телефонуңду буйруп насип кылсын, ийгилигин көр, элге көп сооп иштерди кылып атасың. Кудай кааласа, ушул телефон менен элибиз, журтубуздун ичиндеги жакшы иштерди тартып, элге дайыма жарыя кылып турушун Алла Таала насип этсин. Эми жалпы элибиз, журтубузга бир бата алып коелук. Амин. Алла Таала ушул хайыр ихсан кылып, Турарыма жардам берген жалпы имамдарыбызга өмүр жаштарына береке берсин, тапкандарына береке берсин, жалпы элибиздин тапканына береке берсин. Элибиз аман болсун, мамлекетибиз аман болсун. Алла Таала дайыма жакшылык күндөрдө жүрүшүбүздү баарыбызга насип этсин. Мына ушул Турар инибиздин Алла Таала ишине ийгилик берсин. Кылып аткан ар бир хайыр ихсан, соопчулук ишиңе Алла Таалам сага күч кубат берсин. Алланын жолунда талыкпай иштей бергин. Алла Таала өзү ыраазы болсун кылган ишиңе. Бала чакаң рахатын көр, өмүр жашың узун болсун. Апаңа Кудайым ден соолук берсин. Апаң да ооруп атат деп угуп атабыз. Алла Таала шыпасын берсин. Кошконуң менен кошо карып, келечекте бала чакаң рахатын көрүп, үй бүлөңдө дайыма жакшылыктар болсун. Амин. Аллаху акбар. Урматтуу жамаат, дагы эми Кудайга шүгүр, аякта биякта иштеп аткан мыкты мыкты жигиттерибиз бар. Ушундай жигиттерибизге дайыма спонсор болуп, дайыма жардам берип туруңуздарды суранар элек. Алла Таала канчалык бир адамды кубантырып кое турган болсоң, сени башка жактан чоң чоң иштер менен кубантырып кое турганын өзүбүз билбей калабыз. Алла Таала баарыңыздардын азиз башыңыздарды аман кылсын, тапканыңыздарга береке берсин, үй бүлөңүздөрдө дайыма жакшылык болсун. Эң негизгиси, заманыбызга, элибизге, журтубузга, мамлекетибизге Алла Таала тынчтыгын ата кылган болсун. Ушул Манас районундагы мен ушул. Манас районунун тургундарынан Аллах ыраазы болсун, ушу мени көтөрмөлөп тааныгандар, анан менин катталуучуларым, сырттагыларга, ошо да Аллах ыраазы болсун. Ишиңиздерге ийгилик болсун, э. Сиздердин кызматыңыздарда ушул жакшы иш кылып жүрө берейин. Амин, рахмат, рахмат, ишиңе ийгилик болсун.